сөз эркиндигин коргоо боюнча биз аябай жакшы укуктук ченемдерди сунуш кылдык. Баса белле кетишибиз керек. Биз ушул сөз эркиндигин жаңы мындай бир деңгээлге чыгарган бир жакшы укуктук ченем киргиздик. Эч ким адамдын ар намысын жана беделин жаманатты кылган же кемсинткен маалыматтарды тараткандыгы үчүн кылмыштык жазага тартылышы мүмкүн эмес деген абдан мындай бир жакшы норманы киргиздик. Абдан көп сын пикир, талаш тартыш айтылып атат. Бирок биз ушул маалыматты алууда, таратууда жана жазууда биз ойлойбуз, бир да журналист, бир дагы жөнөкөй баардык Кыргыз Республикасынын жарандары ушул социалдык түйүндөрдөбү же массалык маалымат каражаттарындабы ушул жазган ой пикир үчүн кылмыш жоопкерчилигине тартылбаш керек деген ойдобуз. Өзгөчө башка адамдын баягы аброюна же ар намысына шек келтирди деген багытта кылмыш жоопкерчилигине тартылбаш керек деген мындай бир так норманы киргиздик. Биз ойлойбуз, бул сөз эркиндигине абдан мындай бир керектүү, мындай бир мыкты норма деген ой пикирдебиз.